Бул биздин Эрсактын эң сонун, сүйүктүү это креми. Муну биз баягы массажный крем десе, анча көңүл бурбайбыз да. А так бул массажный крем эмес, бул скорая помощь. Гайморитке азыр сиз сурап атасыз, кандай алып колдоном депчи. Гайморитке мондай идишке 100 грамм сууга кадимкидей эле ачып туруп эле, это бир чайный ложка саласыз, аралаштырып туруп эле, анан баягы дарат алганда мурунга суу алабыз го, ошондо мурунду суу алып туруп эле мыяка чейин ачыштырыш. Аябай ачыштырат, конечно, эми кичине чыдап турушубуз керек да. Анан жок, ага чыдабасаңар, анда могул жерге сыйпаш керек, могул жерлерге массаж кылып сыйпаса, анан башты чалкалатып жатыш керек да, прям моундай кылыпчы. Анан оозго ириңдер келет да, могу жерде шишик, могу жерде баягы ириңдин баардыгы прям оозго келип кетет. Мындай жатыш керекпи, жамбаш или? Вот так чалкалап, чалкалап, жумаңга бир мынтип баш саламдатыш керек да. Баш саламдап турса.